Баян Антоновкадан 5,5 соток участок жаңы бүткөн үй менен сатылат. Силерге ориентир Бишкек Карабалта жолу. Бул жерден центрден келип атканда Баян Антоновкада мынакей Агро Түрк деген айыл чарба тетиктерди саткан магазинден эле оң жак бетке бир 500-600 метр кирип кетесиздер. Анда эмесе кеттик, үйдө чогуу көрөлү. Силер менен киргиз калышмакчы. Баян Антоновкадан 5 соток участок ушул жаңы бүткөн мансардный үй менен сатылат. Участок 5 соттуктан дагы бир аз көбүрөөк экен, 5,5 соттукка жакын экен. Участоктун размери көчө жак бети 17, арка жак бети 32. Мынакей гараждары менен көчөлөрү болсо аябай кенен. Бул жерден Карабалта Бишкек жолунан примерно бир 700-800 гана метрде түзөт. Заборлордун баардыгы коюлган. Үйдүн ичине кире турган болсок, мынакей бүт цементтердин баардыгы куюлган. Буюрса навестердин баардыгын жаап берем дейт. Бул жактарга брусчаткаларын коюп берем дейт. Мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар. Участок аябай кенен. Үй болсо жапжаң болуп, сонун болуп салынган. Фасадтары дагы аябай жакшы. Бул жак бетинде болсо мынакей гаражы. Бул жак кире турган болсок, машина кире турган гаражы. Бул жерде болсо погреб, кирпич менен салынган. Андан тышкары бул жерде летний кухнясы бар экен. Бул кире турган болсок, бул жер кухня. Андан тышкары мынакей бул жагында топкасы бар экен. Бул жана топкасы, ушул жерден көмүр жагып үйдү жылытасыздар. Бул жерде мынакей летний кухня. Телевизор болсо турат, кирпич менен болсо салынган. Үйдүн эшиктин алдылары аябай кенен. Фундаменттер болсо бийик, терезелер ушундай шоколадный цветте аябай кымбат терезелер коюлган. Утепление болгон. Фасад жумуштары дагы аябай жакшы. Ушул навестерин, брусчаткаларын коюп берем дейт. Андан тышкары мынакей үйдүн аркасында дагы кенен местасы бар экен. Ал эми бул үйдүн узун туурасы 16га 12. Фундаменттер дагы бийик аябай сонун болуп салынган. Үйдүн аркасында дагы чоң месталар бар экен. Көрүп турасыздар. Бул жакта дагы местасы бар. Үй болсо аябай сонун болуп салынган. Участоктун размери 17ге 32. Мансардный болуп салынган. Үйдүн ички квадратурасы 150 метр квадрат экен, биринчи этажы. Ал эми үстүнкү этаж болсо бир 130-140 квадраттын тегерегинде түзөт дейт. Үйгө киргенде мынакей бул жерге кире бериши, бул жака кийимдерди илип, бут кийимдерди коесуздар дагы. Түз база турган болсок, мынакей бул жерде холл дагы аябай кенен. Үйдүн общий квадратурасы алдыңкы этаж эле 150 квадрат, үстүнкү этажы 140 квадратты түзөт. Люстрлар баардыгы салынган. Үйдө ремонту аябай жакшы. Бул жерде болсо кухнясы дагы аябай кенен. Кухня гарнитур болсо турат, потолоктору бийик аябай сонун болуп салган. 1,5 кирпичте, кызыл кирпич менен үй салынган. Үйдүн ичинде ремонт дагы аябай жакшы. Бул жак бети мынакей спальный. Спальный дагы аябай кенен. Көрүп турасыздар. Үйдүн ичинде ремонт абдан сонун. Бул жактан чыгып кайра оң жак бетке кире турган болсок, бул жерде мынакей өзүңүз көргөндөгүдөй эле залы дагы аябай кенен. Бул жерге бир жагы эле 40-50 кишини коноктоп койсоңуз болот. Ремонт болсо эле ойдогудай пардалар баардыгы бар. Үйдө турган нерселердин баардыгы калат. Баазы $130,000 сурап жатыптыр. Дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Бул жак бетке кире турган болсок, мынакей бул жерде дагы бир спальня. Терезелер дагы аябай качественный, жакшы терезелер коюлган. Үйдүн планировкасы дагы сонун. Эң негизгиси ушул потолокторуна бийик. Сонун узаптыр. Канчалык потологу бийик болсо, ошончалык үйдүн вид кебетеси аябай сонун болот. Бул жер холл. Бул жерден лестница чыгарып, үстүнкү этажга чыгыш керек. Азыркы учурда үстүн жабып коюптур. Үстү полный шубалган, даяр дейт. Ушул жерге лестница чыгарып туруп эле үстүн жашына кылып, шпаклевкаларын шубап, эшиктерин салса, буюрса үй бүтүп калат экен. Общий квадрат примерно бир 300га жакын квадратураны түзөт дейт. Бул жагы болсо, мынакей санузел, душтары, мынакей раковина, алюсон баардыгы турат. Кафелдер болсо сонун. Үйдө жакшы накай аябай сонун болгон ремонт менен. Ал эми бул үйдүн баасы $130,000 сурап жатыптыр. Дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Байланыш телефон 0704 08 90 85 0704 08 90 85 0704 08 90 85. Анара деген эжек калат экен. Анара эже менен сүйлөшүп, бул үйдүн баасын дагы түшүрүп алыңыздар. Реальный клиентке реальный торг кылып берем дейт. 130 боюнча кармап калбайм дейт. 130 деп коюп атам дейт. Клиент келип туруп мынчага бер дейсиз да, ошол акчага деле берем дейт.